Такыр эле чыйрыгып, кара көңүл болуп эле, негизи канды текшертсем, каның коюу деди эле. Мындай тердей албай эле, өзүмчө эле кыйналып, оорлошуп эле жүрчү элем. Буюрса, мына үчүнчү жолу түшүп атам, жеңилдеп, буюрса, жакшы. Жакшы, буюрса, жакшы болуп калдым. Мурда кечикирип жатканда эле эки иним сызатып болуп эле, канча жагымсам болуп, үйдө туруп кийинип барып отурчумун. Отурганда биртке басылып калчу эле. Кайра жатканда кайра уйку жок болчу. Түнкүсүн ары бери басып, арасып эметчүмүн. Бияка келгенде жакшы болуп калдым. 2 күн болду, кичине бат эле бербейт экен ал эмени. 2 күн болду, жакшы уктап калдым, көп оорубай калды. Түнкүсүн уйку тынч болуп калды. Полотенцанын алдындагы сууну карагычы, мынакей, банканын тегерегиндеги сууну, суу эмес, тери да, суулук, мынакей, мына полотенцанын алды, баштар, мынакей, балбалап атат, мынакей, тымчыл тамчылап атат, мынакей, тер. Мына ушундай фитобочка, ушундай, мынакей, тер, денедеги шлак, туздун баарын айдайт. Денем ысып эле атат, тир кайла түштү. Элдин алкышына ээ болуп жүрө бер. Сонун экен, аябай жакшы болуп калдым. Болгон тердин баарын эле айдап атат. Түшсөңүздөр, өкүнбөйсүздөр. Банядан ысыкка чыдай алчу эмесмин. Банядан эч качан адамдын денесиндеги шлактар ачылбайт экен. Бул фитобочка, бул суук өткөндө миңдин бири экен да. Кышы бою суук өткөндө келип, бир эки үч жолу түшүп койсоңуздар, кадимкидей денеңиздер жеңилдеп, өзүңүздөр сергек сезип каласыздар. Уйкуңуздар нормалдашып, кадимкидей өзүңүздөр жеңил болуп каласыздар. Келип түшкүлө фитобочкага. Мынакей, мына бүгүн экинчи күн түшүп атат бир байкебиз. Мынакей, тери, мына шлак, тузу, мына 1 литр бар го дейм. Мынакей, мына бул салафан ичине демделгенден кийин мына жаңы эле чыкты. Эртең менен жаш баладай таптак турат экенсиң да. Врачтан көрө тердин агып атканын. Чеке өзүңө ыраазы болосуңар. Келгиле, туугандар, келип кетип бир дарыланып алгыла. Результаты, кудай буюрса, жакшы деп турам. Эми калганы шыпасы кудайдан. Life в кайф, когда не хочется назад, только этот миг, лишь бы повторять подряд, забить на палево. Если так понравилось, чем-то большим стать, ведь наша жизнь — это фристайл.